Биз, Ташиевдер, духу бар адамдарбыз деген Шайырбек Ташиев кечээ кайрадан суракка чакырылды. Оштон мурдагы мэри өз жакындарына 100дөн ашык батирди мыйзамсыз берди деген маалымат тароодо. Буга сиздин ой пикириңиз кандай? Ичинде аял киши дагы болгон, убадасын аткара албай, параны кайра берип жаткан жеринен кармалышты. Ошто кайрадан 100дөн ашык үй сүрдүрүлөт. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астында койдон караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Шайырбек Ташиев кайрадан суракка чакырылды. Шайырбек Ташиев кечээ кайрадан сурак берип чыкканын өздүк булактар кабарлады. Маалыматка караганда, ал бул иште күбө катары өтүүдө, бирок кайсы иш боюнча сурак болгону так айтылган жок. Эми биз, ташиевдер, ушундай духу бар адамдарбыз. Менин атам кандын тилини жулуп любой. Убадасын аткара албай, параны кайтарып жатканда кармалды. Аламүдүн райондук сотунун судьясы менен Чүй облустук сотунун улук катчысы кармалды. Чүй облустук сотунун улук катчысы соттолуп жаткан кишиге убада кылган ишти жасай албай калып, алган парасынын бөлүгүн кайтарып жатканда кармалган. УКМК катчы кызматтык абалынан пайдаланып, эркинен ажыратууга байланышпаган сот чечимин чыгарууга көмөк көрсөтүү үчүн жарандан 26 000 доллар алганын айтышты. Бирок иш ал убада кылгандай чечилген эмес. Тергөөнүн жүрүшүндө бул кылмышка дагы бир адамдын жана Аламүдүн сотунун судьясынын да тиешеси бар экени аныкталган. Ал эми судья 85 000 сомду кайтарып жаткан жеринен кайрымакка илинген. Азыр кылмышка тиешеси бар башка адамдар аныкталууда. Ошто дагы 100 үй сүрдүрүлөт. Ош аэропортуна бара турган жол кеңейтилет. Эми Ош көчөсүндөгү жол жээгиндеги үйлөр алынмакчы. Бул тууралуу Номад ТВга мэриядан билдиришти. Ал эми турак жайдын ээлери Эне Сай жаңы конушуна көчүрүлөт. Эске салсак, өткөн жылы шаарда 500 үй сүрдүрүлгөн. Алардын бир бөлүгү аталган жаңы конушка көчкөн болсо, дагы бир бөлүгү кенемти талап кылууда. Фамилия, имя, отчество, уроженец? 93. Уроженец? Кыргыз. Кыргыз. Каяктан келдиң бүгүн? Оштон. Качан учуп келдиң? Эртең менен. Каякта турасың? Ошто. Аты жөнүңүз, чоңуз? Фамилия? Вот число, месяц, год рождения? Где проживаете? Жооп бер, жооп бер, жооп бер. Все, давай. Муну көмдүң белең, э? Жердин каерин, качан алдыңар? Кечээ. Кечээ мен сени ушта элем го. Бул жакка көтөргөнмүн, бүгүн эртең менен. Канча грамм көтөрдүң? 20 грамм. Кайра качан көтөрүшүңөр керек? Бүгүн сдавать эткенин айткан эле. Күнүнө канча көтөрөсүң? Күнүнө эмес. Бир жумада бир берет. Бир жумада бир. Канча болуп иштегенсиң? Бир айда. Бир айдай. Экинчиси каякта дальше, кийинки?